Жалпы көрүшүбүз саламат, урмат көрүшүбүз газеттеги видеобуз дагы болсо сиздер үчүн арналат. Бүгүн газеттеги маекте Нурлан агабыз менен маектешкен туура көрдүк. Анткени сонун жаңылыктар менен дагы болсо бөлүшөбүз сиздерге. Амандаш ага, сонуңуз жакшы? Алхамдулилла, өзүңүз? Жакшы, сонун ага. Буга чейин баягы күмүш баскыч алдык YouTube'da деп сүйүнүчтүү кабарды бөлүшкөнбүз да. Ошол Instagram баракчага чыгардык. Жалгыз киши болду. Эмир кут болсун, күмүш кнопкаң. Көрүндүк берип коеюн, эмбакыңды айт деген жалгыз сиз болдуңуз. Рахмат. Алла разы болсун. Сонун ийгилик да. Күмүш кнопка алыш 5-6 айдын ичинде бул чоң ийгилик жетишкендикти ойлойм. Силердин тармагыңардачы. Өзүңүздүн эми мен жетишкендигим ал мындай эле туруп турсун. Эми сиздин жетишкендигиңиз боюнча сөйлөп экен. Жаркырап сонун сайкачып турсуңар. Өткөндө көргөндө бир жасалуу иштер бүтүп аткан болчу, курулуп атты. Мына деп аттыңар эле. Бул көптөн бери план го негизи. Өзү сех вообще планда жок болчу өзүчө. Эмнеге дегенде мен өзү текстилди түшүнбөйт элем да. Анан баягы бир эки жолу Wildberries боюнча интервью бердим. Мен Wildberries'ти иштейм да основномчу. Wildberries'те товар сатам. Анан ал жерде көйнөк сатам. Основной мага ушул мына менин өзүмдүн көйнөктөрүм да. Ушулар мага доход алып келет. Анан аябай көп сек менен иштештим. Көп секттерге заказ бердим. Анан проблема көп эле сектерде көп эле проблема болду. Анча-анчалар жакшылары деле бар, кыйындары. Ошол качество да жок. Мен акча төлөйм, качество жок. Анан убагында срокко битирип бербейт. Айтылган күнгө. Анан ошонтип бир жыл жүрдүм, акыры чарчап анан кийин ачпасам болбойт дедим да. Ошо ачышым керек дедим, потому что бул менин жумушумду тездетет, еще дагы чоңураак доходторго чыгарат деп. Ошо ачтым ушул секти быйыл. Кут болсун бике. Рахмат. Кут болсун чын эле. Эми өзүңүздүн жумушуңузду жеңилдеткен, ошол эле учурда баягы коомчулукка бир пайдасы тийген бир цех болсун, ишкана болсун. Да, 30 адамдык, кстати, рабочий место. Сонунда. Маш, ошо. Айрык алып атат, үй бүлөсүн багып атат. Жакшы тапкандар күндө 3000 таап атышат да. Жакшы кыйын тиккендер бир күндө. Мисалы үчүн мен ушул жерде кошуп кетет элем. Мисалы үчүн мен Россияда жүрүп келгем да 10 жыл. Россияда биздин мекендештер уборщица болуп иштешет. Мисалы үчүн низкий баягы орустардын эми жумушун кылат да. Ошол жерде мисалы үчүн уборщицалар булар 30-40 миң зорго айлык алат. Анан ичип жегени, нажили были деген расходтор бар. Ошентип 20-10 миң да чогулта албайт. Бул жерде если швеен үйрөнүп алса вообще эле любой эле бизде Кыргызстанда азыр мисалы үчүн мен азыр сех ачканда түшүндүм. Бизге рабочий жетишпейт. Азыр Пакистандан, Турцияд, эмеден, Бангладештен, Өзбекстандан алып келип атышат адамдардычы. Анан алар аз төлөйт экенде алып атышат, бирок мен именно кыргыздарды иштетким келет. Себеп дегенде зачем мага бүлөгө айлык төлөп, өзүмдүн жердештериме төлөйм деп. Вот анан ушу Москвада жүргөн мекендештер айтмакчымын, келип ушул жерде секти иштесеңер деле болот дейм да. Ушул жерде деле Россиядан эки эсе көп тапса болот азырчы. Биздин Кыргызстандачы. 60 миң, 70 миңден үйдү тапса. Конечно, вообще мен билген бир эки эжени тааныймын. 100'den жогору табат. Эми ал анда иштеш үчүн баягы эртеден кечке дем албай иштеген адамдар бар. Бирок ошентип Москвада деле иштегендер бар да. Азыркы учурда мен келип эле дароо баягы канча жумуш орду бар экендер эмдей тактаган жокмун, бирок өзүңүз айттыңыз баягы 20-30 киши бул жакта иштеп атат депчи. Анан эмне чакырасызбы, чакырбайсызбы эке? Рабочий жумушчулар барбы, вакансия? Жумушчуларга вакансия болот. Пока азыр жок. Азыр толуп калды. Бирок ошол эле учурда урмат көрүшүбүз сиз бул экрандан номерлерге сактап коюңуз. Анткени бул жакта өзүңөр көргөндөй жаркыраган сонун бир шартта жылуу кыш келе жатат айткандай. Жылуу анан жуунган бүт бардыгы биякта шарттар менен бар экен. Анын бардыгына келип ушундай шартта иштеп өзүңүздүн баягы жумушуңузду жүргүзсөңүз болот дегенди айткансыз. Айтайын деп атам да. Эми ийгиликтүү болсун байкал жаңыз. Жумушчуларга орун берип атырсыз. Могу нерсе мага кызык болот да ага. Бирөөнү жумушка орнотуп ага татыктуу айлык төлөп берип анан мындай өзүңүздө бир мындай суктанып калат экен да мен эми бул эми любой эле бизнесмендин эмеси да булчу. Анан экинчиден бул мисалы үчүн мен өзүм как патриот болгондуктан мен каалайт элем чтобы Кыргызстан өнүгүшүнчү. Анан азыркы учурда мен өзүм баягы дагы бизнес боюнча да интервьюларды алып атам да бизнесмендерден. Анан максат бизнесмендердин көбөйүшү да. Мисалы үчүн Кыргызстанда канчалык бизнесмен көбөйсө ошончолук рабочий места, то есть жумуш месталар көбөйөт. Канчалык жумуш места көбөйсө то есть адамдар жетишпей калат. Адамдар жетишпей калганда жумуш акысы көтөрүлөт. То есть жумуш акы көтөрүлсө адамдардын жашоо шарты оңолуп жакшы жашоого жашап калганда адамдардын мамлекетке болгон президенттерге асылган проблемасы токтойт да.
Себеп дегенде, если сен жакшы жашасаң, ишиң жакшы болсо, тапкан акчаң жакшы болсо, сен бирөөгө тийишпей каласың да. Максат Кыргызстанды өнүктүрүү да, ушундай ишканалар көбөйсө. Эми бул менин баягы интервью максатым, а так ушу главное, чтобы биз мамлекет өнүксө. Максат ошол да. Сонун. Көйөр эле. Кыргыздар байыш керек. Убакыт келди. Давно. Байкен баягы айткан жагатта, буга чейин баягы бир канча маектешип калгандык керек. Мен даяр, мен өзүм бир нерсе ачылыш кылбайм. Мен баягы акылдуулардын эле сөздөрүн алдым эле, ошо менен эле окуп аткылып жанбаган, ошон менен мен миллионер болом депчи. Ошондой эле негизичи. Ошондой эле. Келгиле, Нурлан Байкен акылын ур дагыла, Нурлан Байкенин билгенин алгыла дагы анан өзүңөрчө дагы окуп аткылып кетсеңер, бул сонун эле мүмкүнчүлүк да. Конечно. Мен илинип турган көйнөктөрдүн жанына барып сүйлөшкүм келип атат менен. Өтсөк болобу? Конечно, өтсөк болот. Мен билем, көп жылдан бери Wildberries-тесиз. Көрүүчүлөрүңүз дагы өзүңүздүн аудиторияңыз да билет. Wildberries-те көп жылдан окутасыз, билим бересиз, ошол эле учурда бул рынокко киргизгенге сонун шарт түзүп бересиз. Анан бул цехте азыркы учурда мына ушундай көйнөктөр тигилип атыптыр. Ооба, бул менин өзүмдүн основной моделим мынал да. Ушуну сатам. Ушуну тигип сатам да Wildberries-течи. Анан мен окуучуларым деле аябай көп Wildberries менен. Кстати, мен Wildberries да окутам да. Окутканда көбүнө ушу Россияда мен кийим сатканда жакшы үйрөтөм Wildberries-те. Именно эмне сатыш керек. Анан ушу кичине айтып кетсем, Wildberries-те аудитория чоң да. Анан ар бир товардын өзүнүн аудиториясы болот. Например, сиздин товарыңыздын аудиториясы канчалык категория көп болсо, ошончо соода жакшы болот. Мындайча айтканда, сиздин көйнөгүңүздү молодежка да кийип, семиздеги аял кийип, боюндагы барда аял кийип, бала эмизгенде аял кийсе, то есть сиздин бир эле товарыңыздын 4-5 категорияда аудиториясы болот да. То есть чем больше категория, тем продажа жакшы болот. Бул менин эски моделим. Азыркы учурда мынау моделди киргизели деп атабыз. Бул менин жаңы моделим болот. И мынау моделди разработка кылдык. Ушуну киргизебиз Кудай кааласа, мындай болот, ушундай. Ушу көйнөктөрдү сатам, ушу мына ушу кызыл бар, ак бар, свет бар. Анан кстати, Wildberries-те иштегендер үчүн дагы мына өзүнүн кичине услугам боюнча айтып кетсем, мен мына азыркы учурда секте секиште отпайлыбы. Анан Wildberries-те иштегендер болсо, мисалы мен айтып атпадым жана. Мен ошо акча төлөгөнгө даяр элем, бирок мага эч ким качество бербей, убагына бүтүрбөй, ошо өзүм барып чуркап иштейт элем да, күндө барып текшерип, жумушум көп болсо да. Анын мына мисалы мен азыркы учурда услуга көргөзөм, Wildberries-ке тигип берем. Минимальный заказ 500-дөн жогору башталат. Ошо ошон прада көйнөктөр 500-дөн жогору деген кандай? 500 количествадан жогору. Анан ушундай прадалар болсо любойун тигебиз. Анан кимде ким акча төлөп качество бер дегендер болсо, биз под ключ бүтүрүп беребиз. То есть биз маркировка кылып, если надо будет даже качка товарды создавать этип, Wildberries-ке киргизип да беребиз. То есть ушундай. Мисалы үчүн чет мамлекетте биздин жердештер бар, келе албайт. Бирок иштегиси келет, анан акчаны эле төлөп койсо, мисалы үчүн мага ушул көйнөктөн тигип жөнөтүп койгула десе, биз тигип бүтүрүп, маркировкасын чаптап, упаковкалап, Wildberries-тин Москвада складына киргизип беребиз. Алар үчүн чөнтөккө ыңгайлуу эле баалуу сиздин кызматтарыңыз. Эми ал өзү чуркасадан көп кетет да точно. Конечно, биз эми кыска-кыска биринчи кезекте убакыт. Убакыт кетет. Мисалы үчүн жумушу көп адамдар бар да, мисалы үчүн бизнесмендер бар, жумушунан колу бошобойт. Бул жерде, например, ладно, баш чет мамлекетте болсун. Просто качественный көйнөк тиргизи келсе, пожалуйста, келсин, биз бул жерде подключ кылып маркировкасынан бери бүтүрүп беребиз. Кантип силер мени кепилдик бересиңер бе экен мындай? Силердин товарыңар качественный, сапаттуу экен. Келсин, бизге образецин тиктирип көрсүн, менин көйнөктөрүмү келип көрсүн. Мен өзүм Wildberries-те иштеген үчүн, мен эмне үчүн сек ачтым? Ошо именно ошо качество болсун деп ачтым да. Анан ошол качество болсун деп ачтым. Өзүбүздүн секибизде өзүбүз баарын текшеребиз да. Өзүбүз текшеребиз. И келгенде эле качествосун эси билгиси келсе биз образец тигип беребиз, көргөзүп беребиз. Конечно, кепилдик бар да, 100% кепилдик бар. Биз гарантия беребиз да качествогачы. Бул чын эле баягы кимде ким кызыккан болсо, эми азыркы учурда бул Wildberries тармагы укмуштуу өнүгүп атпайбы? Анан Кыргызстанда дагы баягы Wildberries-ке жөнөтүүчү бир канча компаниялар ачылып калды, э? Буга чейин да барып көрбөдүм. Азыр мына Абаканскийден эле кетип калды товарлар. Анан эгерде убактыңыз болбогон болсо, чын эле кайрылсаңыз бул жеңил эле нерсе экен. Эми примерно ар түрдүү болот да. Мисалы үчүн орточо бир көйнөктү биз 250-ден 300 сомго чейин тигебиз десек, например, эми ал көйнөктүн жумушуна карап бааланат да. Мен мынанчадан тигем деп айтпайм. Мисалы үчүн бир көйнөктү 250-ден тиксек, 100 көйнөккө 25 000 болот акысы. 500 көйнөккө 100 000 болот акысы.
şunday sıyaktu da. Men просто примерно баа айттым анан. Ушундай 250'den тиреткенде жүрбөй, э? Нурланбай кегин бат деген экенде, э? Ошондой, э, примерно айттым. Может, адан арзан болуп калат. Биз ал көйнөктү көрүшүбүз керек, технологиябыз менен тигебиз, көрөбүз, качествосун текшеребиз. Анан естественно, биздин баадагы ойнойт, например, бизге мыкты качество керек, мындай-мындай десе, соответствующий баа болот. Анан бизге мындай эле боло берет, өтөт эле, аны катуу текше, качествонун деле кереги жок. Бизге ушу нормальный болсо болду десе, значит, соответствующий баа болот да. Түшүндүңбү? Ушундай сыяктуу да. Аа, байла. То есть, мисалы, эси качествонун катуу требует десе, мен 2-3 отука жалдайм жечи. То есть, көбүрөөк отука жалдайм, качество көбүрөөк текшерилет. Кардардын калуусун жараша. Ээ, ошондой болот, ээ. Технолог. Буга чейин кандайсызна технолог боюнча сүйлөшкөнбүз, урматтуу көрүүчүбүз. Бул технолог деген көптөгөн Швея, баягы цехтер иштеткендер анын кызмат акысынан төлөгөндөн качып эле технологду жалдабай коюшат экен да, анан өздөрү текшерип жаткан көпчүлүк жерде. Бирок силерде технологдун да кызмат орду бар. Ал деген ар бир товарга жооп берет. Мен мындай деп жооп бермекчимин да, любой эле бизнесте ар бир, мисалы үчүн мен секти түшүнбөйм да. Вот мен действительно сек бизнесин түшүнбөйм. Мен ушул жерден өзүм көйнөгүмдү тигип сатканды билем, анан бул бизнес, бул секти менин аялым башкарат. Аялымдын өзүнүн управленецтери бар. То есть бул жерде өзүнүн технологу бар, полный жумушту билет. Анан биз ал технологко соответствующий төлөп беребиз айлыктычы. Мисалы, ал нормальный айлык төлөп беребиз да. Анан мен вообще эле любой эле жеке ишкерге айтмакчымын. Если силер жумушуңардан, компанияңардын ростун кааласыңар, анда сөзсүз түрдө управление жалдаш керек. Потому что сен өзүң успейт этпей каласың да. Өзүң жумушту кылсаң чарчайсың, бир күнү пропускать этип болсоң, ошонун негизинен клиент качырасың. Лучше адам жалдап туруп, сен ошо бизнестин эси стратегический ростуна маани берсе, компания тез рост болот. Мен эми ушун кошуп кетмекчимин да. Мисалы, компаниянын тез байышын кааласам, мисалы мен секти вообще түшүнбөйм, мисалы мен билбейм. Бирок мен муну ачтым, иштеп мага акча келип атат ужечи. Чоң сумма ачылганы көрүнүп турат. Көп миллионду киргизип турсун. Нормально эле киргизет. Жакшы, жакшы. Кантсе дагы бул азыр биринчи кабатта турбайсызбы? Бул жерде баягы атайын кескич, э? Бул жер кройный, упаковочный, мындай полкалар менен ушундай эме, үтүк ушул жерде болот. Основной жумуш бул жерде бар. Кесет, упаковка ушулар ушул жерде болот. Экинчи кабатка чыгып эле. Экинчи кабатка чыгалы. Бир көрөлү, э? Бир көрөлү. Буга чейин көп цехти көргөнсүз да, өзүңүз чогуу айткан деле. Анан жалпы турс. Чекчетип турс экен. Чекчеп калтырбы? Ооба, ошентти да. Жумушчулар кунбай иштеп атыптыр буюрса. Кудай кааласа. Канча убакыт табай экен? Вайлдерсизге сизге заказ берсем, буйрутма берсе, канча убакыттын ичинде тигип бересиңер? Бул индивидуальный сүйлөшүлөт. Мындай обещание бербейм, потому что сек иштеткендер бар эле билет. Индивидуальный сүйлөшөбүз, то есть келет. Көрөбүз, ошонун сложностуна карайбыз. Анан ошого карап туруп, ал мисалы үчүн зависимость количествадан, мисалы минимумчук болсо, допустим, там 10 күндө чыксын дейли. Анан аны маркировкалап, там Вайлбиске кеткенде уже ал уже бөлөк уже каргонун иши болот. Ата Москвага жетет, аяктан кийишекти. Ушундай болот. Жол болсо биз тигип маркировкалап эле беребиз, өздөрү киргизип алат. Ушундай. Көп эле өздөрү киргизет. Анан киргизип бергиле десе, анда проблема эмес. Биз Москвага жөнөтүп беребиз, киргизип бере турган адамдар бар. Сиз азыр бир эле баягы айымдардын киндирип атпайбы? Буйрутма жараша, мырзалык менен көрөсүңөр. Буйрутма жараша. Эми мындай да болот да, сектин мындай преимуществосу болот. Кыздар кайсы нерсени жакшы көп тиксе, ошого жакшы тигип калышат. Мисалы үчүн, если мындай көйнөк тигип жүрүп эле анан кийин спортивкага келсе кыйын болуп калат. Себеби колу үйрөнгүчө убакыт кетет, качество бузулат дегендей. То есть ошон үчүн мындай бир изделие болсо жакшы да. Мисалы үчүн мен сектин платья менен, то есть неме. Мындайча айтканда платьяга акцент берүүбүз да. Акчын көп жасайбыз. Бирок кадыр сыртында айтып кеттиңиз, азыркы учурда өзүңүздүн буйрутмаларыңыз менен бошоп айтасыз. Пока өзүбүздүкү эле, пока өзүмүн эле немелерин тигип атам. Анан кудай кааласа уже биз дагы кыздарды көбөйтүп туруп уже бирөөлөрдөн заказ алганга даярбыз да, потому что для этого ана бул ачылган да, булчу максат ошону. Баягы жалпы көрүүчүлөргө айтып кетчүбүз ошол экен да, урматтуу көрүүчүбүз, чын эле Вайлдерсте көптөгөн цехтер менен иштешип, ошол эле учурда сапатына жооп бербей бир аз жаңы болуп чыгым топтоп аткан болсо да, Нурлан Агасов бул көп жылдан бери өзү Вайлдерсте иштейт. Ал жактын баягы мындайча айтканда тонкостарын аябай жакшы билет. Кепилдик бересиз буюрса. Кудай кааласа. Окуу боюнча айтып кетпейсизби ага? Демек дагы деле окутуп атасыз же окут эксплуат? Дагы деле окутуп атабыз, спрос бар да. Жакын карата токтобойт го дембурс, э? Жок, жок, именно меники токтобой атат, покачы жакшы кетип атат. Спрос бар, адамдар постоянно окуп атат. Анан
мондай если кимде ким мен окуп турган болсо, допустим, да, ошол эле учурда, мисалы үчүн көйнөк тиктире турган болсо, то биз өзүбүздүн окуучуларга өзүбүз көргөндө даярбыз да. Арзаныраак болобу? Эми относительно. Арзаныраак да десек да болот. Ну, самый главный уверенный болот да, качественный, уверенный билет. Арзан дегенде эмес, рынок баасында. Рыноктун баасы бар да, өзүнүн рыночный баа бар, ошол болду баада болот да. Демек, сиз өзүңүз мисалы жанага окутуп аткан окуучулардын бүт бардыгын бул жакта практика жүзүндө көрсөтөсүз, мына болот. Если мына офлайн сабак боюнча сүйлөшсөк, то аларды мен ушу секап келип көргөзүп, тияк тиян кылып, вот өзү мына жакында офлайн сабак өзү өтпөйт элем, көп суранганынан ошо өтөйүн деп чечтим. Анан ошол офлайн сабакта вот полностью ушу процессте мен көргөзүп беребиз да ужечи. Ап келип көргөзүп, если көйнөк тиктире турган болсо, то ортодон тигип бергенге чейин уже битебиз да. Процессти кененирээк айтып берсеңиз да. Эмнелер кирет ал жака? Мисалы офлайн окуп атканда. Офлайн окууда ал жерде уже биринчи преимущество уже живой болот ужечи. Ал офисте отуруп сүйлөшөбүз. Анан полный баардык окуу бул практика жүзүндө көргөзүлөт да. Ошол эң главный плюс ошол да. Онлайнда деле ошол да, онлайнда деле практика жүзүндө көргөзүлөт, практика жүзүндө задание берилет. А офлайнда биз эми, например, онлайнда мисалы үчүн базарга менен ээрчитип барбайм. А бул жерде мен ээрчитип барышым мүмкүн. Офлайнда, онлайнда мен чекти көргөзбөйм, бирок ал соответствующий баасы бар да. Офлайнда уже мен секке алып келип көргөзүп да берем, уже ошого жараша баасы болот. Материал тандашкан эмес, эми мисалы үчүн көргөзүп берем, ушундай тигилет, ушундай болот, ушунусун текшергиле, мунан соң карагыла деген сыяктуу да. Мисалы үчүн мен биринчи өзүм баштаганда мага эч ким маны үйрөткөн эмес да, мен баардыгын өзүм башыман өткөзүп, ошибкаларга, канчалаган акчаларга минуска кирип анан кийин үйрөнгөм да. Ага барып ал туура эмес кылып койсо, эне кылайын өлтүрүптүр деп кайра башкасына барып деген сыяктуу, ушинтип ушинтип опыт алгам. А эми мисалы үчүн менде окуса, мен ошол опыттардын баардыгын кыскартабыз да, бат бат. Канча убакытка созулат деп? Офлайн бул бир айга созулат, кудай кааласа. Бир ай убакыт кетет. Күн сайын окуйт. Күн сайын дагы болот. Бул жерде мындай да, адамга берген заданиядан. Адамга берген заданиядан зависит этет да. Например, мен задание берем да, ал заданияны аткарыш керек болот өздөр үйлөрүндө. Ал заданияны 2 күндө аткарат, 3 күндө аткарат, ошол 2 күн перерыв болот да. Мен де перерыв болот, бирок алар иштейт да. Бир убакта окумуш бир коз карындай эле көбөйдү эле го окутуп аткандарчы. Бара бара азайганы сүйүндүрүп атты да экен. Чын эле окутканда да. Терилиши мүмкүн. Чын эле окуткандар калды. Баягы ортодон жарым билим алып, ошол билимин берип, анан өзү толуккандуу үйрөнө албай, дагы башка бирөөдөн окуп, мындай ортодо арсар болгондор жоголуп азайды. Азыркы учурда Вайлдберске окутабыз дегендердин саны баягы интернет бактарынан караганда мурункудай чыкпай да калды да. Бир чети сүйүндүрөт экен бакке. Бирок иштегендер иштеп атат. Иштегендер окутуп атат. Мен ошентип эле атпайм. Канча жыл болуп кетти, мен унутуп калдым бакке сиздин жаңы баштаганыңызды. Мен азыркы потогум, мен общий 20 поток 2500 адам окутуп койдум. 2 жылдын ичинде. Биринчи окуучуларыңызды айттыңызчы экен. Миллионер болуштубу? Кириштиби? Рынокто. Өзү мындай да статистика бар да, мен өзүмдүн сабагымдачы. Мен сабагым арзан болгондуктан арзан окуттум да онлайндычы. Биринчи сабагым 10 миңден эле болду да. Өзү ушу жарымы уже до конца окубайт болчу ужечи. Анан мен кийин ушун түшүндүм, что өтө арзан болсо дагы адамдар баалабай калат экен да. Кичине кымбатыраак болсо төлөгөн акчасына более серьезный мамиле кылабы, эмнегедир ушундай түшүндүм да. Мен окуучуларым бир 200-300дөй точно уже алды 5 миллион оборот кылат ужечи. Алды 5 миллион оборот кылат. Анан айтпай тыкара жүргөн да көп. Жолуксаң ушундай тигини саттам, муну саттам, аябай ишим жакшы дейт. Жакшы деп коет. Интервью бербейсиңби окуучуларга десең, жок бербейм дейт. Ушуну көп. Ниша тандоодо кайсыл нишаны көбүнчө сунуш айтып кеткен өзүңүз? Сунуштайсызбы же? Мен өзү ниша тандаш боюнча сунуштабайм, үйрөтөм. Правильный көргөзүп берем да. Анын өзүнүн критериялары бар да, мисалы үчүн мынонун критерия, мынонун караш керек дейм да. Анан ошону карап туруп, ошого карап чечим кабыл алынат да. Аналитика вообще эле любой эле бизнестин аналитикасы мына интуициядан же болбосо жанагы өзүнчө эле мындай билип, мындай кандайдыр бир себептер менен чечим кабыл алынбайт. Көп адамдар ушуну паланча ушуну сатып атыптыр, мен дагы сатсам акча табам деп ошентип чечим кабыл алышат, ал иштебейт да.
Ошо аналитикада бул строго цифра менен гана негизделиш керек. Ошо цифранын негизинде анан чечим кабылдаш керек. Ошол бизнес эч качан минус банкрот кылбайт да сиздичи. Ошондой эле мен сунуштаганда мен өзүм мисалы үчүн основном платья менен иштейм да. Вообще платья считается в Альбисте эң тяжёлый нишалардын бирине кирет. Деп ой айтылат өзүчө. Но по мне эң жакшы нишалардын биринде деп ойлойм. Потому что платья тяжёлый ниша болгон менен анын оборотун акча көп да. Оборотун акча көп. Анын платьяны жаккан жери аял кишилер платьяны тынбай алмаштырып турат да бат. Мисалы үчүн жазда да бирди алышат, күздө да бирди алат. Ушундай үчүн мага платья жагат. Чем рубашка, шым, юбка караганда платья жагат. Мен ушу платьяны менен өзүмдү иш тапкана үйрөтө алам да. Анан экинчи нишалар бул именно текстиль боюнча бизде Кыргызстанда иштейм десе, бул шым, юбка, рубашка ушул ич нишада жакшы. Булар расходтор аз, жакшы, арзан чыгат, бизде арзан чыгат. Вот ушул ушулар менен иштеген выгодный болот биздечи. Эркектердики эмне? Бир жең узун, бир жең кыска эле. Эркектердин нишасында да акча тапкандар көп, бирок эркек мисалы үчүн женский категориянын өзүндө бир айда 100 миллиард акча айланат да. 100 миллиард соода болот айына элечи. А эркектердикинде 30 эле да, уже 70% аз да. Вот. Оффлайн боюнча окутуп атканда бекем чектөө бар да. Мынча окуучуну кабыл алам. 20 максимум болот, а дальше жумуш бейт этпей аласың да. Бирок сизге жазылам дегендердин баягы сандары бар болуш керек. А эми андан көп болсо керек. Күндө сурайт менинчи. Келинчеңиз жубайыңыз айтып кетти кадр сыртында. Мен азыр Нурланды баягы оффлайн окутчу анткени сурагандар көбөйүп кетти. Баягы кол менен кармап мындай сезип көрүп жандуу эми жандуу жолугуп бир сабак өтсөк жакшы болот эле дегендердин саны аябай көбөйүп кетти. Ошон үчүн кайра сизди көндүрүп бир окууга баштап атабыз деп айтты да. Онлайн эми көбүнчө онлайн сабак берип койбодуңуз беле? Мен оффлайн менен экөөнүн айырмасы. Оффлайн өтө берет элем, просто мындай да убакыт керек да агачы. Мисалы үчүн мен секти караймын, вайлбисти караймын, дагы бир эки иштерим бар, аларды карашым керек болуп калат. Анан ошондуктан мисалы үчүн оффлайн сабак өткөндөр бар да, анан прям 100% оффлайн өткөндөрдү мен бизнеси бар деп ойлобойм да алардычы. Потому что бизнеси бар адам үлгүрбөйт да. Өтө же элементарный математика да. Мисалы үчүн сиз азыр мисалы үчүн эмнесиз журналист, блогер сизип турабы. Одновременно сиз сек иштете албайсыз да. Турабы? Ошондой эле сыяктуу да. Логично. Ошондой эле да, мисалы үчүнчү, же болбосо өзүңүздүн сфераңызда адамдарды окутайын деп чечтиңиз. Анан эртең кечке окута албайсыз да. Сиз иштешиңиз керек, либо окушуңуз керек болуп калат да. Совмещать этиш кыйын болот да. Бирок эми азыркы учурда мен окутканга даярмын. Эмнеге дегенде жумуштарымды уже системага салып алам да. Сек уже менсиз эле иштейт, уже иштеп атат, ужечи бул жерде технолог бар, башкасы бар. Уже баардыгы билет, ар ким өзүнүн ишин билет. Вайлбисин системада ошондуктан мен эми колум бошоп калды десем да болот. Ооба, бүгүнкү берүүбүздүн алкагында баягы көрүүчүгө берчү маалыматыбыз чындыгында мынакей ошол цех. Бул эң башкы максаты Wildberries-те иштейм, Wildberries-те биз буга чейин иштеп жүргөн болсоңуз, жаңы иштейм деп аткан болсоңуз, чет өлкөдө жүргөн болсоңуз, убактыңыз тар болуп аткан болсо, атайын мынакей кызмат көрсөтүүчү ошондой даяр цех бар. Нурлан агабыздын баягы инстаграм баракчасында катталганым үчүн сиз байма-бай чыгарып турасыз бүт бардыгынчы. Көрүүчүгө бөлүшүп турасыз. Бул деген чын эле бул ошол тармактын кишиси экениңизди көрсөтүп турасыз да. А көпчүлүк баягы окуткандар, иштейм, тындайм дегендер булар жашырып коюшат. Булар басымдуу бөлүгүн баягы кооз сүрөттөр, кооз видеолор менен мындай чыгарып эле ошо менен өтүп кетпестен, өтүп кеткендерин да көрүп калабыз да. Салыштырмалуу агабыздын баягы бул тармакта чын эле орду бар экенин, окуучулар чын эле окутуп жүргөн экенин бул чын анык. Буга чейин да көрүп да жүргөнбүз. Анан онлайн сабагыңызга мен да жазылгам, бирок мен бул жактын кишиси эмес окшойм деген ой болду да. Тупа себеби ал сиздин өзүңүздүн сфераңыз бар да, ошондой эле нерсе да, ошондой эле нерсе. Ооба, бирок онлайн сабакта жакшы экен. Ал жакта бүт бардыгы детально түшүндүрүлүп берилип, бирок эми азыркы учурда оффлайн боюнча көбүрөөк басым болуп атпайбы. Ийгилик каалайбыз ага. Рахмат, Алла разы болсун. Сигилектүү болсун. Кайсы күндөн башталат эми буюрса ошо окууңузду? Старт качан? Ушу 1-2 жума го. Точно эмесин чече элекпиз, бирок 1-2 жума. Бирок инстаграм баракчаңызга обязательно инстаграмга, кстати, подписка болгула, карап туруңуздар. Полный информация инстаграмдан берилет да, уже основной айтып турабыз ошо жактанчы. Кыргыздар байый турган убакыт келди. Кыргыздар давно келген да.
Ага ал ол сурактар өтүп баратабыз, байып айтабыз да, байыш керек же. Аганын ушул сөзү жагатта дайыма жолукканда кыргыздар байып турган убакыт келди. Байыш керек, иши кылыш керек. Байып кетели кыргыздар келиле деп дайыма мындай дем берип турат, ойготуп турат да. Байып кетели. Баарыбыз байыйлы. Ошого баарыбыз ийгиликтүү болалы, кыргызстаныбыз өнүксүн. Аба. Бирок эң бир өкүндүргөн жери, буга чейин биздин каналыбызда байып берген коногубуз айткандай, азыркы баягы жаштар билимге эмес, көбүнчө кийимге кызыгып калганын өкүндүрөт деп берет да анан. Кийимге кызыкпай эле коебула, билим болсо кийими да келет, толтура берсе келет. Эң башкысы билим алалы. Билим алып, үйрөнүп алсаң ал өзү эле келет да баардыгы. Проблема эмес да, ал байыгандан кийин сага жыртык кийим деле жараша берет өзүчө. Серьезно эле. Если алдыңда Lexus'ың же Land Cruiser'ың болсо, пожалуйста, жыртык тапчыкка кийсең деле сени эч ким карабайт. Вот мен гарантия, уверенный айтам. Главный доходың болуш керек, минген машинаң нормальный болсо, вот ал кийим эч ким маани бербей калат андачы. Красавчик, баары төргөтүп каласың. Кайсыл тармакта болбосо билим алабы. Чын эле эми азыркы учурда бул Wildberries'тин эле биз силерге мындай таңуулап ушуга келип окугула дегендер эмес. Жалпыбыз окуйлу, жалпыбыз билим алалы, анан ошонун артынан анан кыргыздар байыйлы буюрса. Кудай кааласа. Байып кетет. Ассаламу алейкум, баарыңыздарга. Бар болуңуз. Жумушуңуз ийгиликтүү болсун, көргөнүмдү кубанычтамын дагы. Жумушуңуз мына ушул цехиңиз береке алып келсин ага. Кудай кааласа, бул цех только чоңоет. Только өркүндөйт иншалла. Ооба. Биз интернет форматы көрүшөбүз. Эгерде сизге байланыш номерлери керек болсо, эгерде сизге Instagram баракчалары керек болсо, чалганга сизге номер керек болсо, анда баардыгы описанияда бар, экранда чыгып турган номерлери бар. Анын баардыгына чалып байланышсаңыз болот. Биз кийинки өрөдөн көрүшкөнчө сиз менен коштошобуз. Көрүшкөнчө.